Каргышка калган шайтан тууралуу баян. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кыямат күнү каргышка калган шайтанды алып келишет жана аны оттон болгон такка олтургузат. Анын мойнунда каргыштын кишени болот. Аллах Таала тозоктун периштелерине буйрат. Аны тагы менен чогуу сүйрөп алып кеткиле да тозокко таштагыла деп. Алар аны тозокко ташташ үчүн такка жабышат. Бирок алар аны сүйрөгөнгө кудурети жетишпейт. Андан соң Аллах Таала Жабраил алейхиссаламды 800 000 периште менен чогуу аны сүйрөгөнгө өкүм берет. Алар дагы сүйрөй алышпайт. Андан соң Исрафил алейхиссалам, андан соң Азраил алейхиссаламга да өкүм берилет. Ал экөөсү тең 800 000 периштелер менен чогуу келет. Бирок алар да бул ишти орундата алышпайт. Андан соң Аллах Таала аларга айтат: "Мен канча периште жараткан болсом, алардын бир нече эсе көп болуп, чогуу анын мойнундагы каргыштын кишени болуп туруп, тартканга кудуреттери жетишпеди" деп. Шайтандын аты биринчи асманда ибадат кылуучу эле, экинчи асманда дүйнөгө кызыкпаган, үчүнчүдө Аллахты таануучу, төртүнчүдө аулия, бешинчиде такыба, алтынчыда хазим, жетинчиде азазил, лафуз махфузда иблис эле. Ал өзүнүн натыйжасынан бекапар болчу. Аллах Таала ага адамга сажда кылууга өкүм бергенде шайтан айтты: "Сен менин үстүмө ага шарапаттуулук бересиңби? Мен андан жакшыракмын го. Анткени сен мени оттон жараттың, аны топурактан" деди. Аллах Таала айтты: "Мен эмнени кааласам кыламын." Ал өзүн өзү ызаттуу деп түшүнүп, текеберчиликтин себебинен адамдан желкесин үйүрдү. Бейиштеги периштелер саждада турушту. Шайтан гана кирдейип тура берди. Периштелер саждадан баштарын көтөрүшүп, карасалар шайтан сажда кылбаптыр. Алар саждадан турушуп, андан соң шүгүр түрүндө экинчи жолу саждага жыгылышты. Ал болсо алардан жүз үйрүп карап тура берди. Аллахтын өкүмүнө баш ийгенге да даяр болбоду. Сажда кылбаганына өкүнүп да койгон жок. Аллах Таала анын өңүн жаман кылды. Анын мурду чучконукуна окшош, башы төөнүкүнө окшош, көкүрөк чоң төөнүн өркөчү сыяктуу. Анын бети, башы жана көкүрөгүнүн ортосу маймылга окшош. Анын эки көзү бүт бетине жайылган. Эки мурдунун тешиги хижамат кылуучулардын аспабына окшош ачылган. Анын эки эрини өгүздүн эрини сыяктуу. Анын эки тараптагы тиштери чочконун тиштери сыяктуу сыртка чыгып турат. Сакалында 7 түгү бар. Аллах Таала аларды бейиштен чыгарды. Аны асмандан түшүрүп жиберди. Ал жерден чыгып, Ээн деңиздин аралдарына чыгып кетти. Азыр ал жерге жашынып келет. Аллах Таала кыяматка чейин аны каргышка калтырды. Анткени ал капырлардан болду. Эми караңыз, шайтан 4 канаты бар сулуу келбеттеги өтө чоң аалым эле. Көп ибадат кылат эле. Периштелерден өзгөчөлөнүп турат болчу. Ибадат кылуучу периштелердин башчысы болгондон башка, ал бир канча артыкчылыктарга ээ болгон. Акырында ал текебирлик кылган себептен бул артыкчылыктары ага пайда берген жок. Мында акыл ээлери үчүн жакшы насаат бар. Зумар сүрөсү 21 аят. Каргышка калган шайтан Аллах Таалага мындай өтүнүч кылды: "Эй жаратуучу, сен мени Адам алейхиссаламдын себебинен бейиштен чыгардың. Сен мага мүмкүнчүлүк бербесең, мен ага кол сала албаймын." Аллах Таала айтты: "Сага ал жана анын балдарын кармашыңа кубат берилет. Бирок пайгамбарлар сенин кол салууңдан сакталып калышат." Шайтан айтты: "Мага дагы бир аз ыктыяр бересиңби?" Аллах Таала айтты: "Эгер анын бир баласы пайда болсо, сенин 2 балаң пайда болот." Шайтан: "Дагы бир аз көбөйтөсүңбү?" дегенде Аллах Таала айтты:
Алардын көкүрөктөрү сенин жашай турган жериң болот. Аларда сен канга окшоп айланасың. Дагы бир аз көбөйтүүнү суранганда Аллах Таала айтты: Аларга кол сал, атчандарың жана жөө жардамчыларың менен. Башкача айтканда, инсандарды адаштырууда өзүңдүн аскерлериңден жардам ал. Мал мүлкүнө, бала чакаларына да орток бол. Башкача айтканда, алардын мал дүйнөсү, бала чакасын арамга себепчи кыл. Мисалы, айыз абалында аялы менен кошулууга үндө жана Аллахтын атынан башка ат менен ат кой. Мисалы, айыз абалында аялы менен кошулууга үндөө жана Аллахтын атынан башка ат менен ат коюу. Мисалы, Абдул Узза жана башка жалган диндерге жүргүзүп, аларды адаштыруу же жаман сөздөрдү алардын оозунан чыгаруу, же жаман амалдарга аларды салып адаштыруу. Аларга убадаларды бер, туура эмес убадаларды берүү. Мисалы, жалган эле Аллахтын алдында шапаат кылам деген убада, ата энесинин жакшы адам экендигине таяндыруу жана узун үмүттөр менен тобону кечиктирүү. Буга күбө болгон Адам алейхиссалам дагы Аллах Тааладан суранды: Сен ага менин үстүмө ыктыяр бердиң. Мен дагы сенин жардамың менен гана аны тосомун. Аллах Таала айтты: Качан сенин кандайдыр бир балаң пайда болсо, мен аны сактоочу периштеге тапшырамын. Адам алейхиссалам дагы бир аз көбөйтөсүңбү деп суранды. Аллах Таала айтты: Бир сооп 10 сооп болуп эсептелет. Дагы бир аз мээримдүүлүк кыл деп өтүндү. Аллах Таала айтты: Качанга чейин алардын денелеринде жан болсо, мен аларга тобонун дарбазасын бекитпеймин. Дагы бир аз берешендик кыл деп өтүнгөндө, Аллах Таала айтты: Мен эч нерсеге карабастан аларды кечиремин. Адам алейхиссалам айтты: Мага ушунча жетиштүү. Шайтан Аллах Тааладан суранды: Жаратуучу, сен инсандарга пайгамбар жөнөттүң жана аларга китеп түшүрдүң. Менин пайгамбарым жана менин китептерим кайсылар болот? Аллах Таала айтты: Сенин пайгамбарың көзү ачыктар, сенин китептериң өр музыкалар болот. Менин мурасым эмне болот деп сураганда айтты: Жалган. Менин Кураным эмне болот деп сураганда айтты: Жаман ырлар. Менин азан айтуучум ким болот деп сураганда айтты: Сурнай. Менин мечитим кайсы болот деп сураганда базар деп жооп берди. Менин үйүм каякта болот деп сураганда мончо деп жооп берилди. Менин тамагым кандай болот дегенде Аллах Таала айтты: Кайсы тамакка менин атым айтылбаса, ошол сенин тамагың болот. Менин ичимдигим эмне болот деп сураганда айтты: Наша. Менин торум кайсы болот дегенде Аллах Таала айтты: Аялдар.